Так, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, бүгүн ушул кара байырдын чоңу сатууга чыгып калды, туугандар. Ушундай чоңуну издегендерге көрүңүздөр, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Бою, туугандар, биринчи эле боюн айтып кетели. Бою евро уровеньге 1.65, туугандар. Келип өлчөп ала бересиздер ушундай. Цвети кара тоору келген, туугандар. Кара байырдын чоңу, туугандар. Мынакей, туугандар, баштарын евро уровеньге келип өлчөп алса да, бою 1.65 чыгабы сэн? 65 калса. Адрес, туугандар, Баткен областы, Кызыл-Кыя шаарында болот, туугандар. Эми атты көрүп эле жүрөбүз сен. Ат ушул кара байырдын чоңу деп өзү былтыр алып келгенсиң а мында Жалал Абадтан а? Ооба, жалап туруп келген. Ат жөнүндө маалыматты бер анда. Ат жалап алып келгем кара марттан. Жашы 6 жаш. 6 жаш. Но бою ушу 65 тегерегинде. 1.65тин тегерегиде. Ооба. Кулагы былтыр, өзүң билесиң го, үйүрдөн тутулуп алган. 17 берип келгенбиз. Арыгыраак болгон а? Арыгы байбото. Бир эки чапты а байботомун а? Төрт кулак чаптык, үсөн келе кириши зор, кичине кем кубат кылтат деди. Былтыркысыга а? Ооба, былтыр ошентип. Ошо менен эле калды. Кыскасы, алган адамга улагына жооп бересиң. Кудай кааласа, жооп а? Ошо палвондордон сурап, неме кылып, жообун алып да. Жообун алат а? Мынакей, туугандар. Мына терс өнөрлөрү Жок. теп чиштеп жеп ичишине жооп. Иншалла. Ушундай токтоп тур. Мынакей, туугандар, мына кабактарын бир тартып коеюн, туугандар. Жашы, туугандар, ушу жазга таза 6 жаш, туугандар. Былтыры ошол Жалал Абадтан Байбото палбан менен алып келип, муну бир эле Байбото минди а? Бир эле Байбото минди. Үстү кандай экен, Мухаммед? Үстү жакшы. Жакшыбы? Дагы бастырып коеюн деген бир ат чаткаяктарын көрүп коеюн. Мына, туугандар. Ат былтыры Жалал Абадтан келген, жашы 6 жаш, жеп ичиши бардык жогуна жооп дейт, туугандар. Бою ушу 1.65ке барат экен, туугандар. Бирок кара байырдын чоңу ачыгычы. Мынакей, туугандар, өтө сыны келишкен, мына кара тоору келген жаш нерсе. Буну өзү мурдакы эгеси дагы бир жакшы баккан эмесмин деп айткан. Эми бул атты алып келгенде мен ичине өзүм дагы баргам. Үсөн, мунун эми эң кызык жери, баасыны канча дейсиң? Баасына кичине зарыл болуп калды. Зарыл болуп калды. 450 000 кем бар. 450 000 сом кеми бар, сүйлөшүү жолдору бар а, мына, туугандар. 450 000 сом, сүйлөшүү жолдору бар. Мынакей, өтө жакшы. Баягындай тай пай берем, үстүнө берем дегендер болсо да болору? Жок. Жок, только наличка, а? Жок. Только наличка, туугандар. Бирок кара байырдын чоңу өтө заннасы жакшы. Бир кагып койгондо өйдөдөн паска. Өтө жакшы жылкы, туугандар. Машалла. Ана. Күлүктүгү өтө күлүк эле жылкы, туугандар. Бул эми азыр көптөн бери турат экен, көп деле кыйнабай эле коелу. Баасы 450 000 сом, кеми бар. Үсөнүн номерин экранга калтырам, байланышсаңыздар болот, туугандар. Адрес Баткен областы, Кызыл-Кыя шаарында болот, Калтакта.